Саламатсыздарбы, эфирде жаңылыктар кызматы, студияда Мира Шүкрәлиева. Жана Каныбек Асанкараев. Алгач бул чыгарылыштан кыскача. Бишкектеги Ош базарында кайрадан өрт чыкты. Бул ирет 40 ишкердин соода жайы күйүп кетти. Чаткалда милиция кызматкерлерин сабады деп шектелген 14 жергиликтүү тургунга 2 беренен негизинде кылмыш иши ачылды. Саламаттыкты сактоо министрлиги жардам сурап башкы прокуратурага кайрылды. Медиктер Табып Хашим Зайналиевке карата чара көрүүнү суранышууда. Кытайдан келген этникалык кыргыздар акыйкатчыга кайрылышты. Алар Кытайдагы жакын туугандары куугунтукталганын айтып даттанышууда. Ош базарында кайрадан ири өрт чыгып, анын кесепетинен 40 жакын ишкердин соода жайлары күйүп кетти. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматына ылайык, өрт кечетүүнү 11-лерде тутанган. Жалынды өчүрүүгө 6 бригада тартылып, 3,5 саат дегенде гана өрттү өчүрүүгө мүмкүн болгон. Учурда кырсыктын себептери жана келтирилген чыгым эсептелип жатат. Белгилей кетсек, Бишкектеги Ош базарында жыл башынан бери 4-үнчү өрт катталууда. Апрель айында болгон кырсыкта 2000 чарчы метр соода аянты күйүп, анын натыйжасында 300-дөй соодагер зыян тарткан. Окуя болгон жерге Раха Жаныбекова барып келди. 3 декабрдан 4 декабрга караган түнү Бишкек шаарындагы Ош базарында дагы бир жолу өрт кырсыгы катталды. Анда кырсык тууралуу маалымат өзгөчө кырдаалдар министрлигинин өрт өчүрүү кызматына түнкү 11:30 чамасында келип түшкөн. Келсизжо болжол менен 500 чарчы метр жерди жалмап кеткен. Контейнерлердеги сатылган кийим-кече, бут кийимдерден мына ушлар калган. Бул жолу жалын Ош базарынын Токтогул жана Киев көчөлөрүнүн ортосундагы Бешиналиев көчөсүндөгү бөлүгүндө чыккан. Өрт өчүрүүгө Бишкектин 3 районунан 6 бригада тартылган. Ал олуңгон оттун жайылышы түнкү 1-ге жакын токтотулуп, саат 3:30 толугу өчүрүлгөн. Учурда Бишкектин Гейн райондук милициясынын кызматкерлери кырсык болгон жерде курчоого алып, элдин коопсуздугун камсыз кылышууда. Алар экспертиза иштери толук бүтмөйүнчө ушул жерде болушат. Күйүп кеткен контейнерлерде 40 жакын сатуучунун товарлары болгон. Бул жерде негизинен жылуу кийимдер жана бут кийимдер сатылып келген. Көрүп турганыңыздардай, анын эч нерсеси калбастан баары күлгө айланган. Өрттөнүп кеткен соода жайларына жанаша жайгашкан контейнерлердин сатуучулары жалын аларга жеткиче товарларын жарым-жартылай чыгарып кетүүгө үлгүрүшкөн. Бирок көпчүлүгү товарларын өрткө алдырып жиберишкен. Кээбирлери кредиттери бар экенин айтып, өкмөттөн жардам сурашууда. Биз 11:45 өткөндө уктук. Кабарды. Келсек уже пазар келип, мына жактан, мына жерден башталган экен. Пазар келип, ушуларды өчүрүп атты. Уже от буяка тутанып, мына жака жетип калган экен. Анан келип пожарниктерге жардам бердик. Мына шымдар бүт, могу жакта 50 метр шымак. Бүт түшүп калган. Анан могу жакта мынакей. Бүт кийимдер, мына шым бүт жабышып калган. Эч нерсеге жарабайт, жок. Алып чыкканга жок барбы? Жок, ал вообще жетишпей калдык. Анан мына жакта мына киргизбей койду да, жолдо тозуп бүт кирбегиле деп. Почти 2 миллионга жакын болчу. Көптөн бери иштейсизби сиз? 3-4 жыл болду иштегенме. А мындай электр зымдардын тиешүү? Жок, жок, жок. Эмесе болду эле буга чейин ушул жерде? Биз просто ар бир контейнер, ар бир место, биздин рубильник бар. Аны өчүрөбүз. Еще общий базардын андан жакта рубильниги бар. Алар да өчүрөт. Биз кечээ дем алганбыз да, бизде эч кандай сөз жок болчу. Кечинде саат 12:00 чалды, 12:00 билдим мен. Келсем бар жогум өрттөнүп кеттир, эчтекем болбоптур. А менин кредитим бар. 500-450 000 сом кредитим бар. Азыр мен буну баштайын десем 1 сом акчам жок. Аз баштаган кылчу. Өкмөт жардам берсин, пожалуйста, жок дегенде бизге 5% кредит алганга жардам бергиле, хотя бы ишти баштап кеткенге. Милдеттүүбүз. Как положено төлөгөнбүз. Патент как положено өкмөткө төлөгөнбүз биз. Өзүбүздүн акыбызды. Надеюсь, биз уже өкмөткө патент төлөгөндөн өкмөт бизге жардам бериш керек да, туурабы? Же туура эмеспи? Базардын бул бөлүгүн өрт каптаган дүйшөмбүдө соода жайынын бул тарабында санитардык күн болуп, сатуучулар ишке чыккан эмес. Иштебейбиз дейм, жанын саны эм болот. Пандемия бир айда бир жолу, жылда айына бир жолу дем алабыз биз. Кече 3 декабрь күнү дем алганбыз. Саны эм болгон. Ошол? А биз билген жокпуз, азыр рабочий дем болгон айтмакпыз да. Рабочий дем болгондо кишилер кечинде кетмөк өздөрү, 7-8 кетмек. Кара тыяк жаап кетмек да, биз кайдан билебиз эми эмне болду?
Ош базарындағы тилсиз жол биринчи жол болуп жаткан жок. Буга чейин дагы үч жол катталган. Бул жердеги сатуучулардын көпчүлүгү сызга отуруп миллиондогон чыгымга учурашкан эле. Анын биринде өрт атайын коюлганы такталган болчу. Бул жолу да өрт атайын коюлушу мүмкүн деген версияда каралууда. Учурда өрт өчүрүү кызматынын эксперттери кырсык эмне себептен чыкканын тактап жатышат. Болгонун себептери пока такталууда. Азыр биякта лаборатория, биздин инспекторлор, офицерлер жүрөт. Каякта эмне болуп өрт пайда болгонун баарын изилдеп чыгышып, анан кийин тактап, анан кийин официалдык түрдө биз маалыматты беребиз. Бүт болгон версиялардын баары тең короткий замыкание, баягы туура эмес мындай строительно-монтажный жумуштарды окуп жана сварка менен, болгарка менен иштегендер болсо, ошон баарын азыр маалыматтар чогултатабыз. Ну и в том числе поджогту дагы биз четке как пайтурабыз. Аны официалдуу түрдө мы следствие, укук коргоо органдары иште алып барып, анан кийин жарыялашат. Соода орундары толугу менен күйүп кеткен жабырлануучулар учурда түшүнүк кат жазып жатышат. Жетиштүү материалдар топтолгон соң келтирилген чыгымдын көлөмү эсептелип чыгат экен. 30-дан 40га жакын киши жабырып калынчу деп атат. Бирок бул ОСО ЗЭТ-тин аймагында өрт чыккан. Алардын управлениясынан айтылган сөз боюнча бирде 14 сатуу орну жана ошого себептен 14 киши ошо ЗЭТ-тин жабыркалуучусу. Бирок эми муну билесиздер, азыркы күндө биз баарынан ошо жабыркалуучу дегендерден тийиштүү органдар арыздарын кабыл алып жатат. Арыздары кабыл алынгандан кийин баягы баары бүткөндөн кийин жыйынтык чыккандан кийин биз силерге точно айта алабыз канча киши жабыркаганды. Кырсык болгон жерден базардын жетекчилигин таба алган жок. Болсо алардан кандайдыр бир комментарий алууга мүмкүн болгон жок. Эскерте кетсек, жыл башында 30 январда эртең менен Ош базарынын борбордук бөлүгүнүн кире беришинде павильондор өрттөнгөн. Кийин 5 мартта кырсык ошол эле жерге жакын Сейтек соода борборунда чыккан. 13 апрелде болсо Берекет соода түйүнүндө өрт чыгып, соодагерлер көчөдө калышкан. Рахат Жаныбекова, Диас Акимбаев, НТС. Түндүк бажынын башчысынын орунбасары Элнура Мамбетжунушова камакка алынды. Бул тууралуу маалыматты экономикалык кылмыштар менен күрөшүү кызматынан тастыкташты. Мамбетжунушова менен кошо статистика бөлүмүнүн жетекчисин да кармашканы белгиленди. Алар бажы пошлинасы төлөнгөнү тууралуу документтерди жасалмалаган деп козголгон кылмыш ишинин алкагында кармалганы айтылууда. Учурда тергөө жүрүп жатат. Эскерте кетсек, ушул жылы жайында эле түндүк темир жолу бажысынын башчысы колго түшкөн. Ал бажы процедураларын жүргүзүүдө мыйзамсыз уруксат берген деп айыпталууда. Анын аракетинен мамлекетке 166 миллион сомдук зыян келтирилгени кабарланган. Бүгүн Чаткалдагы Терексай айылынын дагы бир тургуну кармалды. 2 күн мурда 14 адам камакка алынган. Алар бейбаштык, бийлик адамына кол көтөрүү беренелери боюнча айыпталууда. Эске салсак, ушул жылдын 5 ноябрында аталган айылдын 15 тургуну ген иштеткен Эти Бакыр Терексай ишканасынын аймагын кайтарган милиция кызматкерлерин уртомго алган. Жергиликтүү тургундар бул чатакка милиция кызматкерлеринин одону мамилеси себеп болгонун айтышууда. 2 күндөн бери айылдын тургундары чогулуп, кармалгандарды бошотууну, кеңдин иштешин токтотууну талап кылып жатышат. Бүгүн нааразы болгондор менен область губернатору баштаган жетекчилер жолугушту. Эксперттер мындай окуялардын чыгышына кең иштетүү тармагы туура жолго коюлбаганы себеп болуп жатканын айтышууда. Бул туурасында Мирбек Айткеев баяндайт. Интернетте тараган бул тасмада Чаткал районундагы Эти Бакыр Терексай ишканасынын аймагында 15 адам милициянын Шумкар атайын багыттагы 3 кызматкерин уртокмокко алганын көрүүгө болот. Милициянын маалыматына ылайык, бул окуя өткөн айдын башында болгон. Аталган факты боюнча Ички иштер министрлиги тарабынан кылмыш иши козголуп, 2 декабрда Чаткал районунун Терексай айылынын 14 тургуну кармалган. Бүгүн дагы бир шектүү камакка алынганы белгилүү болду. Аларга 2 беренени негизинде айып тагылды. 6 ноября 2018 года по данному факту следственной службы. Бул факт боюнча 2018 жылдын 6 ноябрында Кылмыш жаза кодексинин бейбаштык жана бийлик адамына кол көтөрүү беренелери боюнча иш козголду. Тергөөнүн ыкчам иликтөөсүнүн негизинде Эти Бакыр Терексай ишканасынын видео байкоо камераларынан материалдар алынып, анда милиция кызматкерлерине күч колдонгон 15 адамдын өздүгү аныкталды. Алар 2 декабрда Жалал Абад областык ички иштер башкармалыгына алынып келинип, териштирүүнүн негизинде ошол эле күнү 14 адам
тергөө абагына камак алынды. Бүгүн дагы бир шектүү кармалды. Учурда кылмыш ишин иликтөө жүрүп жатат. Азыркы тапта Терексайда абал тынч. Кечээ күнү Терексай айылынын 200 тургуну айылдын борборуна чогулуп, кармалгандарды бошотуу талабын коюшту. Жергиликтүү тургундар чатактын башталышына 5 ноябрда кен жайгашкан аймакка айыл жашоочуларынын бири малын издеп барганында аны милиция кызматкерлери кармап алып, күч колдонгону себеп болгонун айтышууда. Бул боюнча бүгүн интернетте видео тасмада жарыяланды. Анда 2-3 милиция кызматкери бир адамдын колун толгоп кармап келе жатканын көрүүгө болот. Жуманазар Алманбет уулу, андан тышкары, жергиликтүү тургундар аталган кенди иштеткен Эти Бакыр Терексай компаниясынын ишин улантуусуна нааразы экенин кошумчалады. Буга чейин жергиликтүү активисттер өлкө жетекчилигине кайрылышып, түрк компаниясынын алтынды иштеткен фабрика куруусуна каршы экенин билдиришкен. Алар алтынды бөлүп алууда цианид колдонулат деп чоочулап жатышканын айтышууда. Эксперттер мындай жаңжалдардын чыгышына аймактардагы жумушсуздук, гендерди иштетүү боюнча конкреттүү программанын жоктугун аташууда. Андан тышкары, айрым эксперттер 2008 жылы кабыл алынган жеке тараптар, жамааттар атайын уруксаттын негизинде жер кыртышынан ачык ыкма менен казылган алтынды чайкаганга уруксат берген мыйзамды иштетүү менен бул маселени чечсе болорун айтышууда. Эгерде алтынды казайын десең, уруксат берилген, бирок ошол уруксатты деген эч ким элге түшүндүрүп берген эмес да. Аны деген ошентип уруксат берилгенин кайсы шарттар менен деген алтын казылыш керек, кандай мыйзамы бар элге түшүндүрүш керек да, жергиликтүү бийлик аны деген жасабаса эл кантип түшүнөт аны? Кээ ошондо болуп атпайбы? 2008 жылдан бери канча жыл өттү? 2015 жылы ал мыйзамдарга өзгөртүүлөрдү киргизишкен Темир Сариевдин убагында. Ал жөнүндө эл билеби? Жогорку кеңеш, өкмөт билеби дагы эле? Ошон үчүн билбестигинен баарын унутуп калгандан кийин ушундай чыгып атат да. Эл деген ушинтип келип алып туруп бизге жумуш бергиле. Ошондой суроосуна жооп таба алгандан кийин айла жок ушуга барып атат да. Ал арада бүгүн да Терексай айылынын эли чогулуп, нааразычылык акциясын уюштурушууда. Жыйынга жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, облустун жетекчилиги келишти. Чогулгандар кармалгандарды бошотуу талабын коюшууда. Элди законго такып отургандар өзгөртүп вообще көрүнбөй жатыр да. Түркиялык Эти Бакыр компаниясы 2015 жылы Терексайдагы кенди иштетүү укугун 20 миллион долларга сатып алган жана Эти Бакыр Терексай ишканасын түзгөн. Учурда аталган компаниянын 25% акциясы Кыргыз Алтын ишканасына таандык. Расмий маалыматтар боюнча түркиялык компания Терексай айылына жыл сайын 15 миллион сом өлчөмүндө социалдык колдоо көрсөтөт. Андан тышкары 200 жергиликтүү адамды жумуш менен камсыздайт экен. Бул Кыргызстандагы жергиликтүү эл менен чет элдик инвесторлордун ортосундагы пикир келишпестик жаралган биринчи учур эмес. Буга чейин Талас, Кемин, Тогуз Торо, Жалабат жана Кадамжайда жергиликтүү тургундар инвесторлордун кенди иштетүүсүнө каршы чыгышкан. Мирбек Айткеев, Эрлан Кемелбеков, НТС. Белизгейт деген аталыш менен белгилүү болгон кылмыш ишинен жашыруун деген грифти алып салуу боюнча улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинде комиссия түзүлдү. Бул тууралуу УКМКнын басма сөз кызматы маалымдады. Ага алай комиссиянын жыйынтыгы чыгарылгандан кийин материалдар башкы прокуратурага жиберилет. Эске салсак, буга чейин парламентте бул маселе каралып, анда башкы прокуратура сөз болуп жаткан кылмыш ишин жашыруу иликтенчү материал экенин жана ал боюнча маалымат бере албай турганын билдиришкен. Бул маселе Жогорку Кеңештин тармактык комитетинде өткөн аптада да жабык каралып, анда да Белизгейт ишинин материалдарынан жашыруун деген грифти алып, ачык иликтенчү иштердин катарына кошуу зарылдыгы айтылган. Эске салсак, коомчулукта Белизгейт деп аталган кылмыш иши 2016 жылы ачылып, анда ошол убактагы УКМКнын төрагасы Абдил Сегизбаев 2012 жылы Альфа Телекомдун мамлекетке өткөрүлө элек 50% акциясын сатууга аракет болгондугу тууралуу Белиз өлкөсүнөн документтер келгенин айтып чыккан. Ал документтерде Жогорку Кеңештин Атамекен фракциясынын депутаттары Өмүрбек Текебаев, Аида Салянова жана Алманбет Шыкмаматовтордун аты жөндөрү көрсөтүлгөн.
Алеми кече жакында болсо УКМКнын азыркы жетекчилиги Белизден келген деп эсептелген документтер табылбай жатканын билдирген. Акыйкатчы институтуна түшкөн арыздардын 70% сот, тергөө жана прокуратура органдарынын канааттандыраарлык эмес ишине байланыштуу. Бул тууралуу бүгүн өлкө акыйкатчысы Токон Мамытов президент Сооронбай Жээнбековдун кабыл алуусунда маалымат берип жатып билдирди. Мындан тышкары омбудсмен институтунда 115 тез линиясынын иши жандандырылып, ал аркылуу жарандар ар кандай маселелери боюнча кайрылып жатышканы да айтылды. Мындан тышкары бул аптанын аягында адам укуктарынын жалпы декларациясынын 70 жылдыгына байланыштуу Бишкекте өтө турган конференция тууралуу да маалымат берилди. Өз кезегинде президент Сооронбай Жээнбеков бардык арыздаттанууларды кылдат териштирип, адилеттүү баа берүү жана тиешелүү чараларды көрүү жарандардын мамлекеттик бийликке болгон ишенимин жогорулатат. Бул багытта омбудсмен институту бул тармактардагы реформаларга жооптуу мамлекеттик органдар менен тыгыз байланышта болушу керек деди. Ошондой эле сот, тергөө жана прокуратура органдарынын ишине байланыштуу арыздардын түшүп жатышы бул тармактарга токтоосуз реформанын зарыл экендигин айгинелейт деди президент. Кытайдан келген Кыргызстандын жарандары акыйкатчыга жардам сурап кайрылышты. Алар ал жактагы туугандарын саясий тарбия берүүчү лагерлерге алып кетип, ошол бойдон камап, кыйнап жатканы тууралуу айтышууда. Шинжан Уйгур автоном районунун Кызыл Суу Кыргыз автоном аймагында 160 миңге жакын кыргыз жашайт. Расмий Бээжин саясий тарбиялоочу борбор деп аталган лагерлерде учурда 50 миңдей этникалык кыргыздарды кармап турганын айтылууда. Кайрылгандар буга чейин президентке жана тышкы иштер министрлигине кайрылган. Бирок Кытайда камакка алынган этникалык кыргыздардын дээрлик 90% Кытай жарандары болгондуктан алар боюнча иш алып баруу оңой эмес деп жатышат. Кененирээк кабарчыбыз айтып берет. Бейшакан Камза кызы 2015 жылы Кытайдын Кулжа облусунун Чаты кыргыз айылынан Кыргызстанга келип, Бишкектеги жаңгонуштардын биринде отурукташып жашап калган. Ал келгенден бир жылдан кийин ал жактагы саясат өзгөрүп, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү кыргыз, казак, уйгур жана өзбек улутундагы жарандарды окутуу борборуна алып кете башташкан. Мындай 3 күндүк окутууга деген шылтоо менен Бейшакандын атасын да алып кетишкен. Кийинчерээк анын 15 жылга камакка алынганы маалым болду. Ушундай эле жүйө менен анын сиңдисин жана күйөө баласын да камакка алышкан. Мен өзүм атам азыр ошо 15 жылга кесиптир. 2017 алып кеткен. 3 күндүк үйрөнүү бар деп эле алып кеткен. Бул киши өзү туулуп эле мал менен кеткен киши. Андай саясат, андай неме менен неси жок. Бул өзүм бир тууган сиңдим, жанындагы күйөөбү. Өкөөндө тең кармап кетти. Сен сүйлөшсөң ушундай атаңдыга кысым түшүп атат, сүйлөшпө деди. 2017 ошо 6-нчы ай кезинде бир сүйлөштүм ошо апам менен. Бейшакан сыяктуу Кытайдан келген кыргыздар ал жактагы жакын туугандарынын абалынан кабар ала албай санаа чегип жатканын айтышат. Себеби айрым маалыматтар боюнча камакка алынгандар өтө оор кыйноолорго кабылып жатканын угушкан. Мындай саясат 2016 жылы башталып, быйыл өзгөчө күчөгөнү тууралуу маалымат угушуптур. Андыктан өз жакындары үчүн сарсанаа болгондор омбудсменге кайрылууну чечишкен. Себеби акыйкатчы Кытайга барып келем деп убада кылган экен. Ойгондо башында Кытай биринчи андай лагерь деген жок, бул карандай жалага деп 2-3 ай ушундай көчөрүп турду. Мындай чайкунду таңды да анан мына 2 айдан бери эмне кылып атат? Дал ошол лагерлердин ичине ырдатып, бийлетип коюп туруп адамдарды. Болбосо айылынасы темир тор турат, эмелер видеолор чыкты. Биз бул жерде кесип күйрөтүп, бийлетип атабыз, ким эле жыргатып атабыз деп эми актана баштады. Ал жер жазалоочу лагерлер эмес. Биз кесип күйрөтүп, мындай жыргатып атабыз көргүлөрү. Ар кандай нерсени кылып кое берет экен да. Бул сүрөттөгү адамдардын баары Мухаммед Расулдун туугандары экен. Алардын арасында анын кош бойлуу кезинде камакка алынган жубайы бар. Ал эми ал жакта калган уулдарынын кабарын биле албай бушайман болуп жатканын айтат. Мен бул жак Кыргызстанга кайра чыккандан кийин 2017 жылы камашка барып баштады. Сиздин ошондо учурда жубайыңыз анан балдарыңыз камактабы? Камакта турат бул. Балаңыз азыр канча жашта? 2015 жылы төрөлгөн, азыр 13-14 жашка келген. Ошондон бери камакта? Ошондон бери билбейм, азыр лагерде болсо керек. Аялымды камап коюптур, балдарымды айрым маалыматтар боюнча Шинжаң Уйгур автоном районунун Кызыл Суу Кыргыз автоном аймагында 160 миңге жакын кыргыз жашайт.
расми Бээжин саясий тарбиялоочу борбор деп аталган лагерде учурда 50 миңдин тегерегиндеги кыргыз улутундагы жарандар камакта экени айтылууда. Алардын айрымдарын диний негизде камашкан. Агартуучулук тармакта эмгектенип, кыргыз тилинде макалаларды жазып жүргөндөр да камакка алынганы айтылууда. Ошондой эле Катардагы жарандарды Кытай тилин үйрөтөбүз, мамлекеттин саясатын таанытабыз деп алып кетишкен. Кыргызстандын акыйкатчысына келгендер катты латын арифи менен кыргыз тилинде жазып беришти. Бирок камактагы жакындарынын атын Кытай иероглифи менен кандай жазыларын так билбегени кыйынчылык жаратып жатыптыр. Дагы бир маселе, Кытайда камалган этникалык кыргыздардын дээрлик 90% Кытай жарандары. Кыргыз Республикасынын акыйкатчысынын мыйзамында каралган талаптарга ылайык тиешелүү иш-чаралар көрөбүз. Бул биринчи кезекте биздин тышкы иштер министрлиги аркылуу ушул жарандардын туугандары. Бирок бул жерде бир нерсени айтып кетүү керек. Көпчүлүгү 90% пайыздан ашуусунун баардыгы бул Кытай Эл Республикасынын жарандары болуп атат да. Мына ушул бир аз бизге кыйынчылыкты алып келиши мүмкүн, бирок ага карабастан биз ушул кыргыз улутунда биздин туугандардын укуктары боюнча тиешелүү чараны көргөнгө биз даярданып атабыз. Буга чейин Кытайдагы кыргыздарды коргоо комитетин түзүшүп, алар кыргыз бийлигине ачык кайрылышкан. Ошондой эле тышкы иштер министрлигине Кыргызстандагы 4 жаран Кытайдагы куугунтукка кабылган туугандарын таап берүүгө жардам сурап кайрылганы маалым болду. Учурда бул боюнча маалыматтар иликтенип жатыптыр. Ал эми акыйкатчы бир айдын тегерегинде кандайдыр бир жооп белгилүү болуп каларын убада кылууда. Мээрим Ташыбекова, Алтын Каныбек уулу, Владимир Кулбалдиев, НТС. Табып Хашим Зайналиевдин ишмердүүлүгүн ички иштер министри менен экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү кызматы текшерет. Кечээ саламаттыкты сактоо министрлиги жаңжалдары менен таанылган табыпка арата чара көрүү өтүнүчү менен бардык күч түзүмдөрүнө кайрылган болчу. Буга онкология борборуна 5 жашар кыздын оор абалда түшүүсү себеп болгон. Бөбөктү ага чейин Зайналиев дарылаганы айтылууда. Саламаттык сактоо министрлиги оор илдетке кабылгандарды өз алдынча дарылаган жана медициналык билими жок Хашим Зайналиевке чара көрүү өтүнүчү менен тиешелүү органдарга буга чейин да бир канча жолу кайрылган. 2 жолу кылмыш иши козголуп, бирок кийин жабылып калган. Бир жума мурда улуттук онкология борборунун балдар бөлүмүнө 5 жаштагы кыз оор акыбалда келип түшкөн. Лейкоз илдетине чалдыккан секелекти өзүн табып деп атаган Хашим Зайналиев дарылаганы айтылууда. Ал адам буга чейин бир катар жаңжалдарга кабылганы менен таанымал. Бир нече адамды дарылап, айрымдары каза болгон. 2016 жылы июлда анын колунда дарыланып жүргөн 56 жаштагы бейтап аял операция учурунда көз жумган. Табып ал аялдын көкүрөк безин наркозу жок кесип таштаганы айтылган. Көкүрөгүн грипповый процессдер аркылуу 20 эсе чоңоюп кеткен. 5 жашар кыз оор абалда ооруканага түшкөнү саламаттыкты сактоо министрлигин дагы бир жолу күч түзүмдөрүнө кайрылуусуна түрткү болду. Алар буга чейин оор дарт менен күрөшүп жаткан бейтаптарды өз алдынча дарылоого аракет кылып жаткан Зайналиевдин үстүнөн 2 жолу сотко кайрылган эле. Бирок ар кандай себептер менен табыпка чара көрүлгөн эмес. Медиктер Зайналиевдин кылганы эч бир медициналык талапка туура келбей турганын айтып келишет. Жаткандан кийин бир 6-7 ай бул киши иштебей тынчып калган. Бирок кайрадан ошо иштеп бизге профессор Эмир Макиметов айткан факты боюнча биз кайра мунун иштегенин билип, анан кайрадан бул иште жандандырып атабыз. Бүт болгон правоохранительный органдардын баарынан биз дагы кайрылдык. Азыр биз калайык калкада кайрылып атабыз. Бул кишинин ушул туура эмес иштеген иштерин жаап, ошол кылган иштерин баарынан кылган зыяндары башка бизге зыян, элге зыян кетирбесин биз алдын ала биз суранат элек. Ошентип биз дагы иш аракеттер жасай беребиз, анткени бул киши иштеш керек. Дарыгерлер аккан менен ооруган 5 жашар кыз Зайналиевдин колунан дарыланганын, жеткинчек онкология борборуна оор абалда түшкөнүн кийин билишкен. Бөбөккө кандай дары чөптөр берилгенин медиктер түшүнбөй жатышат. Анын киндигинин айланасында кандайдыр бир ийне сайылганы белгилүү болду. Маалыматтар боюнча кыз Оштон келген. Анын оорусу жеңил формада болгондуктан дарыгерлер ата-энесине кызын ооруканага жаткырууну сунушташкан. Бирок ата-эне 2 жума дайынын таптырбай кетиптир. Он же сам признался в Фейсбуке, что он ввел гепарин. Ал өзү Фейсбук тармагына кызга гепарин препаратын бергенин жазып чыкты. Аны таптакыр жасабаш керек эле. Анткени кыз лейкоздун оор түрүнө кабылган болчу. Анда тромбоциттер азайып кетет. Эгерде гепарин алса, көп кан кете баштайт. Кыз бизге абдан оор абалда келди. Гемоглобин 40га түшүп кетиптир. Боору, көк боору чоңоюп кетиптир. Кыздын ата-энеси табыпка каршы милицияга арыз менен кайрылган жок, интервью берүүдөн да карманышууда. Бул факты боюнча Бишкек шаар
бардык ички иштер башкы башкармалыгы текшерүү иштерин жүргүзгөн. Материал Октябрь райондук милиция бөлүмүндө катталды. Учурда соттук медициналык экспертиза дайындалабы же жокпу чечилип жатат. Анын жыйынтыгы менен гана юридикалык баа берилет. Зайналиевдин клиникасы Бишкектин Көкжар конушундагы жеке үйлөрдүн биринде жайгашкан. 2016 жылы тауптун колунан дарыланып жүргөн бейтап аялдын өлүмүнөн кийин клиниканы жабуу аракети көрүлгөн. Чечилүү мекемелердин кызматкерлери ал жакта дарылангандарды тез жардам унаасы менен онкология борборуна жеткирмей болушкан. Бирок анда бейтаптарды күчкө салып чыгаруудан майнап чыккан эмес. Болгону ызычуудан кийин анын клиникасы бир канча убакытка жабылып кайра ачылган. Ал эми тауп өзү болсо, оор илдетке кабылгандар өздөрү жардам сурап кайрылгандыктан аларды дарыларын айтып келет. Бүгүн болсо тауп менен сүйлөшүүгө мүмкүн болбоду. Мы вот хотели к врачу попасть. Это где там? Подскажете, куда пройти? В Индии. А мы хотели поговорить с врачом? Да, нет его. Он уехал или... Да, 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 уехал. А в чем проблема? Его нету? Мужчина! Тауп ачкан клиникада учурда канча оорулуу дарыланып жатканы белгисиз. Бери дегенде эле бейтаптардын саны 20-дан ашышы мүмкүн. Биз барган учурда дагы элдик дарыгерден жардам сурап келгендер арбын экен. А врач, вы к нему вчера пришли первый раз? Да. Элден да дом. Сказали, что он поможет? Знаю. Ну, надеетесь. Тауп Хашим Зайналиевке медициналык ишмердүүлүк жүргүзгөнгө расмий уруксат берилген эмес. Дарыгерлик билими жок экени да белгилүү. Ошентсе да таупчылыктан жылына миллиондогон каражаттарды табары айтылууда. Мисалы, бир бейтап 10 күн дарыласа 25 000 сом төлөйт экен. Буга байланыштуу экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү кызматы да Зайналиевдин ишмердүүлүгүн текшере турган болууда. Акмарал Сабатар, Рахат Жаныбекова, Нурбек Каппаров, НТС. Кыргызстан күйүүчү май кризисине кептелиши мүмкүн. Буга атамекендик нефти трейдерлер президентке шашылыш кайрылуу жасашты. Анда Кыргызстан Казакстан менен күйүүчү майга байланыштуу келишимге тез арада кол койбосо, абал кескин оорлойт деп айтылууда. Кошуна мамлекеттен Таластагы чек ара аркылуу ири көлөмдөгү күйүүчү май контрабандалык жол менен киргизилип, ал өлкөнүн керектөөсүнүн 30% жаап жатат. Мунун кесепетинен бюджетке салыктан түшө турган киреше кескин азаюуда. Мындай шартта жергиликтүү нефти трейдерлер дагы Россиядан ташыган бензиндин көлөмүн азайтууга аргасыз. Кырдаалдан чыгуу үчүн Казакстандан мыйзамдуу жол менен күйүүчү май ташып келүүгө жол ачылышы керек. Бул багытта эки өлкө ортосунда бир нече айдан бери сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Бирок келишимге кол коюу создуктурулган сайын кыргызстандык продукция Өзбекстан, Таджикстандын рыногуна өтүп кетүү мүмкүнчүлүгү жогорулады. Ал эми Россиянын өкмөтү ички рыногун колдоо максатында күйүүчү майды экспорттоону азайтканы жатат. Эгер ал чечим күчүнө кирсе, Кыргызстанда бензин каачылыгы пайда болот. Мындан улам нефти трейдерлер президенттен Кыргызстан менен Казакстандын ортосунда күйүүчү май боюнча келишимге кол коюуну тездетүүгө жардам берүүнү суранышты. Муса Жангазиев атындагы мамлекеттик курчак театры Россияда өткөн эл аралык фестивалдан абройлуу сыйлыкка ээ болуп кайтты. Иш-чара Москва шаарындагы Сергей Образцов атындагы курчак театрында өтүп, ага 12 өлкөнүн театрлары катышкан. Фестивалда Кыргызстандын атынан улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовдун Кылым Партар Бир Күн романынан алынган Найман эне спектакли коюлган. Театрдын жетекчилиги билдиргендей, бул чыгарма өзүнүн терең мааниси менен өзгөчөлөнөт. Ал адам баласынын оң жана терс сапаттарын чагылдырып, келечек муунга таалим тарбиялык жагынан өтө таасирдүү чыгарма дешет спектакльдин авторлары. Кененирээк Кайыржа Алибеков айтып берет. Адам баласы канчалык кару, ак жүрөк болбосун, ошол эле учурда абдан кара мүртөс болуп, мыкаачылыкка дагы жөндөмдүү экендигин көрсөтүп, ак караны таасын айырмалап, коомдогу терс көрүнүштөрдү ачыктаган чыгарма. Сахнада коюлуп жаткан Найман эне спектакли Чыңгыз Айтматовдун Кылым Карытар Бир Күн романынан алынган терең философиялык мааниси бар баян. Белгилүү чыгарманын өзөгүн маңкурчулук темасы түзөт. Муса
Муса Жангазиев атындағы Курчак театрының актерлору Айтматовтың келечек муңға қалтырған мұрасын көрушілерге тақ жеткере алғандай. Алардың атқарған образдары көрушілердің көкірегінен орын алады. Айтылу Найман Эненің образын жаш актриса Гүлзина Еркінбаева атқарады. Чындығында айтқанда мен бұл рольді абдан алғанда сүрдігімін да. Анткені ене деген ұйық, ене назик, ененің жүрегін назик абдан. Баласы қай жақты ол болсын, емне ол болсын, бар үрделі жүрегі күнігі минут сайын, секунд сайын іштеп тұрады баласы үшін. Ошондықтан бұл ене менен баланың ортасында мамеле бойынша ошол спектакль. Сахна өзгөчө көркөмдүк менен жасалгаланып, чыгарманы сахналаштыруу үчүн актерлор 20 июндан тарта даярдана башташкан. Ага бардыгы болуп 15-тен ашуун жаңы курчак даярдалган. Артисттердин башка максаты өздөрүнө берилген ролду жаш көрүүчүлөрдүн жүрөгүнө жеткире аткаруу. Мен бул үмүтө терс каармандын жуң-жуңдун эң главный роль менен ойнойм. Терс каарман деген өзүңдүн эмеңди көрсөтүшүң керек да. Ошону базып, ошону жеп, ошону маңкуртка айландырып, өтө катуу бөлөкчө характер болуш керек да мында. Өзүм мындай жөнөкөй жакшынакай болгону менен рольдордо келгенде аябай катуу болуш керек. Анын үчүн да бир айлап иштедик да. Театр жамааты жакында эле дал ушул Найман эне спектаклин москвалык көрүүчүлөрүнө тартуулап келди. Театр эксперттери чыгарма көрүүчүлөр тарабынан абдан жылуу кабыл алганын белгилешкен. Спектаклди койгон артисттердин чеберчилиги жогору бааланып, Курчак фестивалинин уюштуруу комитетинин атайын сыйлыгына жана дипломуна татыктуу болуп кайтышкан. Кыргыз мамлекеттик Муса Жангазиев атындагы Курчак театрынын алган белеги. Биз театрдын жамааты менен 12 октябрдан 16 октябрга чейин Москва шаарына барып, эл аралык 9-чу эл аралык курчак театрларынын фестивалына катышып келдик. Ал жактан ийгиликтүү кайттык. Мынабу Хрустальная рука деп аталат. Таза хрусталь. Курчак театры Найман эне спектаклин сахнага биринчи жолу 1991 жылы алып чыккан. Чыгарма экинчи ирет 2008 жылы коюлуп. Анда да көптөгөн абройлуу эл аралык сыйлыктарга татыган. Эске сала кетсек, Муса Жангазиев атындагы Кыргыз мамлекеттик Курчак театры 1939 жылы негизделген. 2019 жылы театр туура 80 жашка толот. Бул датага отурлай 3-чү эл аралык тактыкке фестивалин өткөрүү пландалууда. Театрдын юбилейине Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан, Россия, Украина, Беларусь, Германия, Корея, Франция өлкөлөрүнүн курчак театрлары чакырылып, ири масштабтагы иш-чараны өткөрүү мерчимделүүдө. Кайыр Жайлобекова, Алтынбек Каныбек уулу, НТС. Кыргызстанда бүгүн Манас эпосунун күнү белгиленүүдө. Буга байланыштуу бир топ салтанаттуу иш-чаралар болуп өттү. Жогорку кеңеште Манас кыргыз рухунун туу чокусу деген темада илимий практикал конференция болуп, ал залкар манасчылар Самбор Узбаковдун 150 жылдыгына, Жусуп Мамайдын 100 жылдыгына, Шабай Азизовдун 90 жылдыгына да арналды. Ошондой эле мамлекет башчысы Сооронбай Жээнбеков Манас күнүнө карата куттуктоо айтып, анда Манас кыргыз элинин улуттук байлыгы, элдик озеки чыгармачылыктын теңдешсиз эстелиги жана дүйнөлүк элдик поэзиянын шедеври экенин белгилеген. Манас эпосу тынчтыкты, ынтымакты туу тутуп, биримдикте өнүгүү идеясын, мекенчилдик, жаратмандык жана адилеттүүлүк касиеттерин даңызалай турганы айтылган. Эске салсак, 2013 жылы 4 декабрда Манас эпосу ЮНЕСКОнун материалдык эмес маданий мурастарынын тизмесине киргизилген. 2015 жылы Маданият, маалымат жана туризм министрлигинин жана Жогорку кеңештин сунушунун негизинде өкмөттүн токтому менен Манас эпосунун күнү негизделген. Башкы максат улуу дастанды даңазалоо, Манас таанууну жайылтуу жана манасчыларды мамлекеттик колдоого алуу. Мына ушундай жаңылыктар бүгүнкү чыгарылыштын топтомун түздү. НТС каналынын жаңылыктарын жана башка берүүлөрдү адаттагыдай эле НТС Чекит кежи сайтынан жана YouTube порталынан көрө аласыздар. Саламат болуңуздар.